Туугандар, лайктан басабыз, лайктан. Рубль себеп дегенде дагы көтөрүлүп жатат. Мына жерде жүгүрүн караңыздарчы, сонун кылып жасап коюптур. Жалпыңыздарга ассаламу алейкум. Жалпы YouTube көрүүчүлөр, биздин Так Маалымат каналыбыздын катталуучулары, амансыздарбы? Баарыңыздарга адаттагыдай Ноокат шаарындагы валюта курс бааларын тааныштырабыз. Бүгүн 4 июнь 2024 жыл, апта күнгө бүгүн аптанын экинчи күнү, шейшемби күнү, сааттын жебеси 12:23. Сиздерге мен адаттагыдай Ноокат шаарындагы валюта курс бааларынын түшкү убактагы абалын көрсөтөйүн. Капитал банктагы валюта курс баалары: доллар 87,40, евро 96, 94,60, рубль болсо 0,975 тыйын болуп турат. Көрдүңүздөр, кечээ 0,965 болгон, 70 болгон, эми бүгүн дагы көтөрүлүп атат. Андыктан жогоруда айткандай, дагы лайкты басыңыздар, аябай биздин каналга катталып коюңуздар, унутпай. Дос Кредо банк, достор, бул жакта сатып алуу доллар 87,50, евро 95,10, рубль болсо 0,977 тыйын болуп турган кези. Коммерциялык Кыргызстан банкта табылуу өчүк, светтер жок, достор. Мен сиздерге эми колумдан келишинче көрсөтүп турайын. Валютчиктерди дагы көрсөтүп коеюн, обменниктер кандай койду бүгүнкү курстарды. Бул жакта дагы рубль 0,97, доллар 88 экен, аябай жакшы. Азия банктагы валюта курс баалары болсо, бул жакта сатып алуу доллар 87,50, евро 95,00, рубль болсо 0,976 тыйын экен. Өтө сонун, жакшы, достор. Биз менен бирге болуп туруңуздар, буюрса, алда дагы сиздерге ушундай сонун жаңылыктарды көрсөтүп турабыз. Ассалому алейкум, жалпы пейили кенен Ноокат шаарынын тургундары жана меймандары жана ошондой эле айымдар жана мырзалар! Эгерде сиздерге сапаттуу бут кийимдер керек боло турган болсо, мен сиздерди ушул жерге сунуштаймын. Караңыздар, бул жер, өзүңүздөр көрдүңүздөр, Ноокат шаарындагы Береке Гранд соода борборунун подвалында. Бул жерде өзүңүздөргө ылайык баардык размердеги бут кийимдерди алып кетсеңиздер болот. Жаш балдарга дагы, чоңдорго дагы баардык бут кийимдер бар, баардык размерлер бар. Анан дагы эгерде ушул жерге биздин атыбыздан, Аалам кабар каналынын атынан же болбосо биздин ушул Так Маалымат каналынын атынан келсеңиздер, сиздерге арзандатуу болот, достор. Андыктан ушул жерге келиңиздер. Жалпы эле айымдар жана мырзалар, баарыңыздарды ушул жерге сунуштаймын. Мыкты деңгээлдеги сапаттуу бут кийимдер бар.